Bitti. İyi, medik men emey oşol okumdu oşu pensiya kadar çıkkam, oşu pensiya jaştam, iştep de jürüm, ana oşu massaj okumu okusam bu degen oyumda bar bolçu da, ana venezaptine çok iştegen emey kollegam, nece mondai neme bar eken, geliniz jürüңiz okuyuz. Десе ана мен да сүйүнүп ий анда чогуп барып келип окуйлу деп биз ишибизди да иштеп аттык, бияка да келип аттык, баарына жетишип келип окуп аттык да 12 күн бизге бак эле өтүп кетти. Аябай жакшы обучение алдык. Эми мындан ары дагы биз барып ошол иштеген жердегилерге, жашаган жердегилерге ушундай бар экен, ушундай окугула деп азыр ушундай балдар көп төрөлүп атпайбы? Ушул ата-энелерди чакырат элем ушундай квалификация, повышение квалификацияны өстүрүш үчүн келип медиктер да окуса болот экен. Мындай жөнөкөй мына ападай болгон эне апалар дагы келип окуп атышат. Жакшы, сиздерге чоң рахмат. Ушундай иштерди алып барып, ушинтип уюштуруп, муну жөнөкөй эле кишилер жасай албайт. Аябай силерге албан ийгилик ишиңерге. Такай ушинтип элдин кызматында эле элдин алкышын алып эле жүрө бериңиздер. Чоң рахмат. Чоң рахмат.